Аба, атты кандай сындайт? Аттын төбү жакшысы кандай билинет? Балам, аттын, күлүк аттын өзүнүн өзү устуканы төп келбегиче ат жүгүрбөйт. Анын базан аттар бар, чырайлык, сындуу, мойну башы эгиз, ол сооруну карасаң кас, санында көч жок, калаксан, карды палапан курсак эмес, ичи тартуу, хап неме тартып салып койсоң, эге токумун кийиниге кеткен. Ондай ат жүгүрбөйт. Анын чырайыга, бирөөгө караба. Аттын төп келгенинин мойну жумру, көзү зор, мурду зор, парнак, сээри эгиз, соору эгиз, арка эки санынын өзүнүн ички жагын карасаң, булчуйган эки көшү болот. Ол эгиз немеге, сооруга жабышкан көчтүү болот. Төмөн жагында көчү болбойт. Төмөн жагы дегени кайсы жак? Неме, шыйрак жагында. Шыйрак жагы. Шыйрак жагында болбойт, сырт жагга көчүп келет. Анан аттын аркасынан өтүп, кийиниден карасаң, алдыга эңчердей көрүнөт. Алдыга эңчердей. Бул алдыга эңчер ат экен, көт жагы соор эгиз, башы кандай экен, ояга барып карасаң, аркага чалкалагандай келет. Анан төрт туягы тең тегерек келет. Мынабу базан чырайлык көрүнгөн аттардын кабактан туягы мынабу адам алакана окшош. Жалпак. Мындай келет, учтуу туягы. Ол күлүк аттардыкы мындай тегерек келет. Чыны окшош, а? Ha, мындай баш чынын оозу бар. Арка мынабу жерде немеси жүрөгү. Жүрөгү көрүнүп турат. Туяктын үстүндө сейгендей болуп күлүк ат. Бул жүрөгү жерден бир аз көтөрүлүп турат, эңиз тийбейт, жерге Мына тийбейт. жерде немеси бар эмеспи? Жүрөгү бар, Ооба. Жерге тийбейт, көтөрүлүп турат. Жерге тийбей, тиет, аз тийгендей болуп, алдыга көтөрүлүп, туяктын үстүндө сегендей турат турганда. Неме, тартма тартпан менен колтуктун аралыгында там карычтан эгиз узун неме калат. Бошлук. Боштук калат. Онун узун калат, карыч селедей калат. Калласыны карычтасаң, үч карыч чыгат кулакка. Моюнду карычтайсың, үч карыч чыгат. Жоон мойну болот. Ничкерээк болсо да неме эмес. Жар моюн болбойт. Моюнду жалынан карыштайбы же ылдый? Жок, моюн өзүнөн эле. Көкүрөккө чейин, а? А, мындай эле, ушу туурасынан эле. Сээден сооруга жакын карчыганын кабыргага, жамбаштын башыга бер жакка чалык, буда үч карыч келет. Соору эгиз, көчтүү. Турганда атты байлап койсоң, ат көзүн жумгандай болуп, уктагандай болуп, чочуп кетип, башындай кылып, ушундай кылат. Бул күлүк аттын нишаны. От салдың эме. Чөп салдың, бир ычка бердиң же жем бердиң. Жеп жатып, тыңшап калат. Чайнабай. Чайнап, чайнап келип, тыңшап туруп калып, багы чайнайт. Бул күлүк аттын нишаны. Ол тыңшагандагы сабабы бир жерден бир аттын дүбүртү барбы? Бирок бир тавыш барбы? Шону угат, а? Шону угуп, шону тыңшап калат. Күлүк аттын нишаны манабу. Бул хаммасы барабар келсе, ол күлүк, ол деген жериңе жүгүрөт канчага десең. Бул аттын күлүктүгү зорлугуна карабайт деңиз? Жок. Чоң болобу, чырайлуу болобу, анын немеси жок. Жок. Дагы кулагы да шалпыйган сымал. Өзү бекөрүм. Жайды аксап коюп, мүдүрүп кетип, колун көкүрөк тумандай. Не токумча илгери кетпейт, курсагы пас, не киниге кетпейт. Ого куушкан да кетпейт, ого көмөлдүрүк да кетпейт. Анан аттын тишинен жаш карысын кандай билсе болот? Аттын тишинен мына бул жерде азуу бар. Мына тиштин акырында. Ооба. Тиштин акырындагы тиште, жаш аттын тишиде эки асый. Эки асый болгон аттар, бир асый, эки асый болгон ат, ол жаштай, калтатай, унан, пышты. Асый болгондо тишини карасаң, тиштин шуяк четте, ояк четтеги тиши камар болот ичи. Ичи бошураак, а? Бош эле, камар эле, бир буудай паткыдай эле камар. О жери кетип, кийинки жылы анан жыланкаракка келет. Анан ошо чыдык калат. Жаңы немесин толтурат. Жаңы камарды. Камар толуп, бир кара чыдык калат. О чыдык 2 жылдан кийин, бул чыдык жоголгондон кийин, анан аттын тиши немеге өтөт, анан сууга. Анан нышан калбайт. Түз болуп калат. Анан о сыйдан болот. Тишини карасаң, куп-куу болуп калыппы же тиши немераак, коңурураак ушундайбы? Ыраңынан элеби? Ыраңынан, тиштин ыраңынан. Ол тишиди суулуу болот. Ол анан 7, 8ге, 9га барганда. Бир ат канча жашайт? Бир атты, балам, жакшы асырап, жакшы тарбия кылып, тамагын жакшы берип, неме кылсаң, түтекпесе, бөлөк болбосо, 30 жыл жашайт. 30 жыл жашаган ат бар, а? 30 жыл, 35 жыл жашайт. Көп узунга кетет ат. Анан мынабу. Анан неме, анан мынандай туягы адамдан кандай болгон немелер бар го. Ооба. Ал тогуна да жарабайт. Ал иштен эмес. Не жорго болбойт ал. Жоргондо төрт аягы чинооздай келет. Тегерек деңиз. Анан таза биринчи жорголор алды жорголоп кетип барса, кийини мынандай кетет кийини. Эки путу. Аркадан кошулуп. Мынандай дейсиң, куп мына тайлаң салып төргө окшош мынандай. Түз жүгүргөндөрчү? Түз жүгүргөндө да ошо тайлаңы тайлаң эле аныкы. Жаңы күлүк ат. Күлүк ат дагы жүгүргөндө ошо жазып жүгүрөт, тайлаң салып. Анан жакшы багылган, жакшы суутулган бир ат канча күн жол басат дем албай? Муну тазалап, түлетип багасың. Түлетип багып, чачынын неме, туяктын ал жерде тапшеги бар эмеспи? Ооба. Дайбедектин. Ооба. Олар түшөт. Таза түлегенде. Ооба. Эч жерде жүн калбай түшүп, болуп жүн чыгат. 40 күн бакканыңда, расмий багалсаң, тешик мешик койбой, немеге урунтпай. 40 күндө даяр болуп чыгат, 50 күндө. Анан муну суутасың. Жемин аздатасың. Ооба. Отуруп көп эле бересиң, жемин аздата, аздата. Бул жемини, арпасын кандай бериш керек? Ошону айтыңыз, анан кийин суутканды айтыңыз. Кышка киргенде, мисалы, кышка киргенде эң аввал бергенде ярым чыны бересиң. Мына кичиктиги барго. Ооба. Кичиктенге бирди бересиң. Оны 3 күн, 3 күн, 4 күн бересиң. Оны хал кылып сиңиргенден кийин ого жарым кошосуң. 3, 4, 5, 6 күн оны жеп, ат саал өзүнү кое бергенден кийин эки чыныга чыгарасың. Ошону эте анан конок болсо, беш чыны, алты чыны, жети, сегиз чыныга жетип жейт. Конокту. Арпаны ошо алты чыны, беш чыныдан ашык жей албайт. Анан таза семирип болгондон кийин өзү кайтарат жемди. Бүгүн алты чыны жем бердиң эмес да. Семирип тазаракты болду, баарын таштады. Бүгүн алты чыны жем берсең, торбонун түбүндө жарым чыны же бир чыныдай жем калат. Ашат, күнүгө аша берет экен да, бирден бирден. Күнүгө аша берет. Пастайт, пастайт, акыры бир чыныга калат. Бул жогорулап кайтып түшөт экен да. Түшөт. Жемден кайтарат. Анан ошону менен кыштан чыгат. Анан немени аттан агылыңдан оозуга бир жетелеп келип байлап коесуң. Акскан эмес да. Ооба. Мына үйдө мына жерге жетелеп келип, кайтарып барып байлап коесуң. Эртеси анан бир тегеретип, бирок 2-3 маңгыз байлайсың. Анан 2-3 күндөн кийин эшикке чыгарасың. Эшикке чыгарып, чыгарганда ат туйлап, өрөлөп, секирип ойнойт десең, кур менен, жоорук менен, бир нерсе менен, бир бөз менен же бир жалпак бир неме менен, мына пут менен, кол менен мына бул жерден. Мына байбелектин жогору жагынан анда байбелеги бар. Мына жерден байлап чижелдеп чыгарасың. О чижелдеп чыгаргандагы сабабың ат секирип өрөлөп секире албайт. Өзүнү неме жаралап албасын деп, а? Мында өрөлөп секирип неме болсо, бул казы айрылат. Казы таза семирген эмеспи? Ооба. Казы айрылса, ат бутулуп калат. Казы айрылбасын деп анан жетелеп, ошондой кыла, ошондой кыла, ошондой кыла, 7, 8, 10 күн ошондой кылып, анан ат эшикке үйрөнгөндөн кийин чижелин алып кылбайсың, үйгө киргенде чижелин алып таштайсың. Анан минип маңгызып, бир күнү минип, анан андай маңгызып барып, алып келип байлап коюп, анан суутуп, отуну берип, жемин бересиң. Анан эртеси мындараак барасың, анан ошондой кыласың, анан бир күнү бир жорттурасың, дөк дөк эттирип, же жоргосу болсо жорголотосуң. Алып келип, анан хоп суутуп коюп, анан отуну бересиң. Анан 5-6 күндөн кийин, анан 7, 8, 10, 15 күндөн кийин анан такираңга саласың, текирек, таскак, мындай таскактайт, жүгүрмөй. Ого салып, 1-2-3 күн ону менен болуп, анан текиреңге саласың, анан жаап. Аста аста. Жабаш жаап. Ону менен бир 10-15 күн өткөзүп барып, анан ылдамыраак жабасың. Анан ушундай кылып үйрөтөсүң да ана. Ошо суутуп, жаңы май неме болбосун деп. Анан муну сууткан убактыңда эгиз ачык байласаң, ат пут колуга күч келип бутулуп калат. Имканың жетсе, суутканыңда ошо от салбай, агылга бош солуп кой. Бош эле, жатышканга оңоюраак. Жатсын. Эгер ону кылбай байлап коем десең, путун колуга салып албагыдай, өзү жаткыдай байлап коесуң, жатат, кайтып кобот, путуга жем жабы неме түшпөйт. Улактан кийин каңтарып таштайт түндө. О yanlış экен да эмес, туура эмес экен. Коборуп каңтарып койдубу? Анан пут колуга неме түшөт, кан түшөт. Жататкандай кылып байлап коюш керек экен. Жататкан байлайт. Анан жемди берип, бир жолдон келдиң. 3-4 күнү жемди берип, эгиз байлап таштасаң, эртеси аксап калат. Буткорго жем түшкөндөн кийин, Аллаху акбар, экинчи сакайбайт. Бул улакка чапкандан кийин сугарса да зыяны барбы? Улакка чапкандан кийин суук болгучалык суу суу берсе, өпкөгө түшүп коет. Улактан мурун берсе, эчтен болбойт да? Улактан мурун берет, анын отуну берет, сууну берет. Кызык убакытта чаап келип сугарса, ат хаман өлөт, өпкөгө суу түшүп. Ого болбойт. Аксап да калат, суу түшүп калат колуга. Бул ушундай болот.